Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн элге деген электр энергиясын жуткан майнинг фермалар деген теманы талкууга алып чыктык. 2023 жылдын 1 августунан тарта Кыргызстандын энергетика тармагында өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Бул дээрлик 2026 жылга чейин созулмакчы. Тиешелүү жарлыкка өлкө башчы Садыр Жапаров кол койду. Ал ортодо Азаттык радиосунун Гемин районунда иштеп жаткан ири майнинг фермасы тууралуу иликтөөсү чыгып, коомчулукта бир топ суроолорду жаратты. Мына ушул теманын алкагында бүгүн майнинг, блокчейн жана криптовалюта боюнча эксперт Данияр Ахматов мырза менен маектешмекчибиз. Данияр мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсызбы? Кундуз. Данияр мырза, Геминде иштеп жаткан ири майнинг ферма тууралуу иликтөө коомчулукта бир чоң талкууну жаратты да. Алгач суроом ушул, деги эле майнинг фермалардын иштөө принциби, зыяны тууралуу жалпак тил менен түшүндүрмө берип кетсеңиз, анткени көпчүлүктө бул маселе боюнча түшүнүгү жок да. Майнинг жөнүндө айтып берейин жалпак тилде. Майнинг деген сөз бул мисалы үчүн блокчейн бул жөн эле баягы информация сакталган жер, база данных деп коет. Анан блокчейнде криптовалюта бар, биткоин мисалы үчүн. Майнинг ферма деген сөз ичинде мындай аппараттар бар. Интегральный схема деп коет, ICK деп. Аны компания Bitmain чыгарат. Анан ошол алар жөнөкөй эле бир жумушту аткарат, блокту ачып берет, ал жакта информация киргизилип туруп, а блокту жабып берет. Ошон үчүн эле неме биткоин алышат, казат биткоиндичү. Ал деген сөз жалпак тил менен айтканда блокчейн бул госрегистр, ал жакта маалыматтар жазылып неме кылат, неме майнерлер булар нотариустар. Анан кийин сиз мисалы үчүн биткоин мага сатсаңыз, ал сиздин чөнтөгүңүздөн менин чөнтөгүмө мындай которулбайт. Ал деген сөз просто баягы кызыл китепке окшоп ээси өзгөрүлөт блокчейн ичиндечи. Ошол өзгөрүлүп жатканда ушу блок ачылып жабылат. Ошого майнерлер мындай иш жасап берет. Ал деген сөз бир аппарат ASIC. Немеден түзүлөт, эки жактан магнитный вентилятор деп коет. Ал бир жактан муздак шамал кирет, аркасынан уже ысык шамал чыгат 80 градуска чейин. Ортосунда немелер бар, микросхемалар бар, анан кийин 3 плата бар, ар биринде радиатор, алар ошол иштегенде кызыйт. Кызганда ошол вентилятордан муздак шамал кирип, муздатып анан ысык шамал чыгат. Ошол аппарат блок питаниясы менен кошо 3 киловатт жейт. Ал деген сөз 3 аристон же болсо 3 холодильник. Анан кийин ар кандай фермалар бар. Кичинекей, чоң, орточо фермалар бар. Анан кийин алардын иштегендеги ар кандай алгоритм иштейт. Мисалы үчүн кичинекей фермалар, алар майнинг пул деп коет, баягы майнерлер топтолуп туруп, анан кийин иштегенде аларда мындай шанс көбөйөт да биткоин тапканыгачы. Анан майнинг пулда мындай эки түрдүү иш бар. Биринчи түрүндө PPS деп коет, ал постоянно майнинг пул биткоин берет, ал ушул свет өчүрүлүп жанганда кичинекей фермалар иштетет. Анан кийин соло деген бар, бирок соло менен эч ким иштебейт, ал өзү эле казат. Анан PPLNS деген бар, ал деген сөз майнерлер топтолот дагы, анан кийин 12 саатта бир блокту табат, ошондо биткоин көп табышат. Анан көбүнчө чоң фермалар ошо PPLNS менен иштейт майнинг пулда. Ал деген сөз аларды өчүрсө болбойт. 12 саатта мисалы үчүн блокту таппай эле өчүрүп койсо, алар уже көп электр тогун карыз болуп калат. Мисалы үчүн Кеминдеги табылган майнинг ферма ал 30 мегаватт. 30 мегаватт мисалы үчүн 10 саатта иштеп туруп блок
вознаграждение таппайынан өчүрүп койсо 1,5 миллион сомго карыз болуп калат. То есть ал деген сөз кантип айтайын, 1,5 миллион сомду мамлекет төлөп бербейт. Ошон үчүн верный отключение алардан мындай аларды көп өчүрбөйт. Майнингер алар. Үзгүлтүксүз иштеп жүрүүсү зарыл турбайбы майнинг фермалар үчүн э Ооба. электр энергиясы? Ооба, мындай өчүрүп аң кайра жандырып андай болбойт да майнинг фермалар. Ошо мындай иштеп жаткан майнинг ферма боюнча иликтөө тууралуу өлкө башчы өзү үн катты да. Анан мындай деди: жай мезгилинде электр энергиясы жетиштүү, керек болсо ашыгы менен өндүрүлөт. Аны эч кимге сата албайбыз. Ал эми майнинг фермаларга электр энергиясын 5,4 сомго сатып, 2,4 сом таза киреше көрүп жатабыз. Мамлекет мындан зыян эмес, пайда эле көрүп жатат деген пикирин билдирди. Эми ошо эксперт катары айтсаңыз, майнинг фермалардын ишмердүүлүгүнүн өлкөнүн экономикасына канчалык деңгээлде пайда түшөт? Биринчиден мен Интернет байланыш начар болуп жатат окшойт. мына эми жакшы болуп калды. Анда Агентство по продвижению в защите инвестиций ошол жакта мен директор болгом, это министрден деңгээли менен барабар. Анан кийин бизде бир чоң көйгөй турган ал мезгилде инвестиция келгенде, мисалы үчүн завод курат же башка өндүрүлүш курса, электричествага уруксат берген жок, кошулса мындай кошулса болбойт эле да, разрешение бербейт. Анан кийин кантип инвестиция электричество жок болсо, бул түзмө түз байланышкан да. Эми ал бул жакта майнинг ферма боюнча үн катты биздин ажообуз, бирок 2018 жылда баардыгын запрет койгон. НЭК, Национальный энергохолдинг 54-нчү приказ буйрук менен. Анан кийин жөнөкөй карапайым элге баардыгына тыюу салынган. Кечээ эле мисалы үчүн ушул азаттык иликтөө кыла электе эле УКМК границада 10 аппаратты табып мындай реклама кылып аткан. Биз мына таптык незаконный майнинг деп. А бирок бул чоң майнинг боюнча эч ким үн каткан жок, эч ким эч кандай сөз айткан жок. Азаттыктын иликтөөсүнө чейин интернетте мен жазып чыккам, бул бизде ошо Solar Coin деген монета мындай майнинг кылып жатат, канчата 30 мегаватт, баардыгы интернетте. Мисалы үчүн ошол эле чоң компаниялар Solar Coin, анан кийин алан дочерний компания, материнский компания The Nine. Ошол эле компаниялар интернетте өзүнүн тармагында ачык эле айтып жүрөт: Кыргызстанда биз майнинг кылып атабыз, 30 мегаватта майнинг кылып атабыз, бизге инвестиция керек деп эле алар башкалардан акча сурап отурган. Мен ошону көрүп калдым. Көрүп калып анан кийин азаттыкка айттым, ушундай тапсаңар болот, мондай жерлерде болушу мүмкүн. Энди азаттык иликтөө кылып анан далилдеп чыкты. Далилдеп чыккандан кийин аны уже мындай билип калышып, УТРК андан биринчи чыгарып койду репортажды. Бул деген сөз несправедливость. Эмне үчүн элге тыюу салынат, а определенный бир компанияларга тыюу салынган жок майнинг боюнча? Эми башка сөз, майнингти мисалы үчүн ВИЭ деп коет, возобновляемый источник электроэнергии, малый гэстерге уруксат берип налоговый льгота берсе, бизде мини гэстер аябай көп курулуп калат, экономикабызга аябай чоң салым болот. А бирок мындай компаниялар Solar Coin баягы мамлекеттик электро тармагына кошулуп электр сеткасынан иштеп жаткан, бул аябай чоң зыян алып келет. Биринчиден элибизге. Ал деген сөз подстанциялар иштен чыгат, сеттер, баардык мисалы үчүн оборудованияга амортизация деген сөз бар, алар определенный бир убакыт иштегенден кийин уже иштен чыгат. Бирок алар аны төлөгүсү келбейт. Аябай чоң инвестиция керек да электр тармакты мындай өнүктүрүш үчүн. Ошон үчүн баягы мен сизге уже айттым эле, буларды өчүрсө болбойт, булар иштеш керек.
анда немелер подстанциялар кызыйт постоянно. 30 мегаватт бул аябай чоң неме. 30 мегаватты мындай түшүндүрүп берейин, 30 миң киловатт. Жөнөкөй тилде бул 1 элитка 1 мегаватт, а 30 элитка бул 1 микрорайон. Же болбосо башкача эсептеп берейин, айылда карапайым жөнөкөй бир үй бүлөдө бир холодильник, бир аристон, анан кийин чайник кайнатса, ошо менен средний потребление деп коет, 2,5 киловатт саатына иштетилип чыгат. Ошондо 30 мегаватт бул 12 000 үй бүлө. Ошо бир фермасы 30 мегаватт. 12 000 үй бүлөгө свет мындай жетпейт Светти азыр. анан ошо фермага бергенде эле болот атпайбы? Анан кеминде эл айтып атат, аябай бат светти өчүрөт экен. Ал деген сөз оборудование кызыганда элди өчүрүп коет. Оборудованияны өчүрө албайт. Мен баягы эксперт катары айта алайын, өчүрсө Ошо болбойт. бүгүн мына энергетика министри Талайбек Ибраев мындай деп айтты да, ушу иликтөөдөн кийин Кеминдеги майнинг ферма Кыргызстандан электр энергиясын сатып алууну токтотту, Казакстандан албай болушту депчи. Анан мунун себеби эмнеде? Балким ошол иштеп жаткан майнинг ферма мыйзамсыз ишин алып барып жаткан жана ошо айып ачылып калгандан кийин өндүрүп жаткан жана криптовалюта биткоинди сата албай калабыз деп коркуп анан токтотуп коюшту, же кандай мунун себеби? Сиздин эксперттик оюңуз? Биринчиден мен коомго айткам, мындай биз СЭК-ке жалпы ыргытабыз деп. СЭК деген сөз баягы Security Exchange Commission деп, Америкада баалуу кагаздарды, биткоинди, монеталарды көзөмөлдөйт. Баарын үстүнөн көзөмөлдөп регулировать этет. Мисалы үчүн биз жалпы ыргытып биздин электро мындай туура менен преступным способом мындай иштеп жатат, мындай тайна деп айтып далилдеп берсек, алардын активдерине мындай тыюу салынат. Ошондон коркушту булар. Биринчиден. Экинчиден, бул юридический, мен ойлойм, бул мындай если Казакстандан электричествону алса, булар эмне бул жерде отурушат? Казакстанга барып иштербей, булар Казакстандан албайт электричествону. Эмне үчүн? Казакстанда 12 сом деп уктум 1 киловатт саатына. Анан кийин ал деген сөз невыгодно. 12 сомдон алгангачы мен баягы эксперт катары айтайын, баарын санап чыктым. Мындай азыркы биткоин баасы менен ал мындай эч кандай прибыль алып келбейт. Алып келбесе эмне үчүн иштеп жатат? Эмне үчүн 1 августтан кийин Казакстандын немесин иштетет? Андан да тышкары булар НЭСК менен неме түзгөн, договор түзгөн, Национальная энергия сети. Алар биздин лэпти иштетет, биздин подстанцияны иштетет. Ал деген сөз неме иштен чыгарышат ушул электрооборудование. 23 тыйындан алып, анан кийин биз амортизацияга төлөсөк, бул аябай мындай айтайын, биздин мамлекетке невыгодно. Эмне үчүн иштеп жатат? Буларды тыюу салып туруп эле айдаш керек, Казакстан иштебеш керек. Ошо солор коюм бул эмне. Ошо министрдин айткан баягы күмөн жаратып атпайбы? Балким ал анда элди туура эмес маалымат жеткирип жаап жашырып же калп айтып жата алды. Аны го Ошо сол аркылуу билбейт информация Кыргызстан деле уланып жатса, балким баягы коомчулуктун көңүлүн башка жака буруу үчүн же баягы бурмалап маалыматты башкача жеткирүү үчүн болуп жаткан билдирүү болуп жүрбөсүн. экен. Казакстанда 12 сомдон сатып алса, 1 киловаттты мен сиздерге эксперт катары айтайын. Бул эми прибыль алып келбейт. Азыркы учурда эч кандай прибыль алып келбейт. То есть Ошо сиз жана компания. эмне жөнүндө айттыңыз да, ошо эми СЭК-ке жиберебиз депчи. Негизи эле Кыргызстандын аймагында бир топ эле майнинг фермалар ишин алып барып жатат. Баягы аларды тактап чыгыш керек деген ой пикирлер айтылып жатат. Анан сиз өзүңүз баягы демилеге көтөрүп жатасыз, мыйзамсыз иштеп жаткан ушу мамлекеттик электр тармактарына кошулуп мыйзамсыз электр энергиясын алып жаткан, ишин алып барып жаткан майнинг фермаларды аныктап чыгып, анан ошо жанагы баалуу кагаздар жана биржалар боюнча комиссияга кайрылабыз депчи. Канчалык деңгээлде бул демилгени ишке ашат? Жыйынтыгын качан көрсөк болот?
биринчиден бул элдин колунда 10 000 добуш топтосок, анда СЭК мындай көңүл бурганга абдел болот. Бул деген сөз оондо устав оон деп коет, ал жакта элдин байлыгын алар коргойт. Алар СЭК мисалы үчүн 10 000 адам добуш берсе, жанынан да көп адам добуш берсе, алар булар биздин жалобабызды кабыл эткенге абзел болот. Айла жок, оондун уставы бар. Ошон үчүн азыр биз петиция кол топтосок, анан кийин уже СЭКтин көңүлүнө мындай көңүл буруп баштайт бизгечи. Бул кандай деңгээлде болот билбейм, элден мындай зависти деп да, эл кандай добуш берсе. А ошо фирмаларды кантип аныктап чыгыш керек эми? Чыгуу жолдору таап чыгыш керек да ошо фирмаларды. Мен жардамчыларым бул Азаттык, Клооп, алардын тамагы, алардын наны, алардын мындай таап чыкканга. Анан кийин буларга маалымат берип турам, билген маалыматтарды. Эми бул кантип айтайын, бул негизи бул туура эмес деп ойлойм. Эмне үчүн биз жөнөкөй карапайым эл өзүбүздүн мындай электричествону же сууну мындай таап иликтеш керек? Мен өзүм жумуштарымды эле толтура, өзүм деле мындай рисковать этким деле жок. Мисалы үчүн бир система госмашина менен каршы жүрө албайсыз. Ал деген сөз течение каршы жүргөн деген сөз да. Уже канча бизде адамдар камалып кетти. Кемпирабаттын комитеттин мүчөлөрү 26 адам камалып кетти. Ал деген сөз система каршы жүрсө болбойт. Ошо Данияр мырза, дагы бир бирок дагы бир сөз айтып коеюн. Бирок бул биздин немебиз да мындай келечегибиз, балдарыбыздын келечеги. Анан кийин биз азыр эч нерсе умгатпасак, анан боло берет деп эле урдура берет да. Майнинг кылышып дагы акырында биз мисалы үчүн көлөмү түшүп кетсе токтоголду, мынакей уже жыйынтыгы бар. Чрезвычайная ситуация в энергетике, бул уже акыркы ступень да энергетикада. Ал деген сөз уже биз ситуация критическая. Биздин абалыбыз энергетикада аябай жаман да. Ушул майнингди да айланып. А мен өзү негизи ассоциация майнинга блокчейн технология деп, мен ал жакта президент болгом. Анан булардын ар бир кыймыл аракеттеринин баардыгын билем. Кайсы жерде мой мурдатан бери билем, кандай иштеп жатканын, кайсыл жерде канчалык ферма иштеген, баардыгы менен мындай байланышта болгон мурда. Анан кийин 2018 жылы баардыгына запрет коюп, канча мындай неме болгон, инвесторлорду айдашкан, канча аппаратураны конфискация кылган. Главный причинасы бул баягы таможнядан растаможка төлөбөдү деп туруп оборудованияны алып койгон ошол майнерлерден. Азыр эле ошол да, мисалы үчүн Solar Coin канча оборудование 10 000 асикта алып киришти. Анан кийин булар таможня растаможканы төлөдүбү, төлөгөн жокпу, ал деле билбейм. Ал оборудованиясы аябай кымбат. Бир жыл мурда ар бир асик 3,5 000 доллардан болгон. Ал деген сөз 35 000 000 доллардан канча растаможка төлөдү экен, ошол мага мындай интересно болду да. Же төлөгөн жок. Анан мына дагы бир майнинг ферма тууралуу да сөз болду. Баягы камбар ата эки кесипти туташып иштөөсүнө уруксат берүү тууралуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатат деген маалымат таралды да. Анан бул баягы мурдагы президент Курманбек Бакиевдин үй бүлөсүнө байланыштуу МБТ Строй компаниясы тууралуу сөз болуп жатат. Маалыматка ылайык, ал фермага ошо 30 MW электр энергиясын болгону 60 тыйындан сатуу каралыптыр да. Ошол эле убакта элге, калкка электр энергиянын тарифи 1 сом болуп жатат да. Бул жакта да калыстык жок болуп атпайбы? Ооба, калыстык жок. Мисалы үчүн ошол эле майнинг фермаларга 5 сомдон сата турган болсо камбар ата экес,
90 мегаватты же ошо бардык 120 мегаватты майнерлерге допустим 5 сомдон сатсын, алар ошол инвестицияны өздөрү эле актап коет аз эле убакыттын ичинде. Анан кийин бул жерде дагы расчет туура эмес болуп атат, тарифке байланыш турган. Мен мурда ошол Сооронбай Жээнбеков учурунда мен айткам, Атамбаев учурунда да айткам, майнингди тарифке эмес, майнинг пул, Кыргызстандын майнинг пулун ачып туруп, анан кийин общий выручкага налогду койгула депчи. Анан общий выручка налогду койгондо 40% көбүрөөк төлөйт налогду. Биткоин өскөндө налог да көбөйөт. Анан выручкадан 15% төлөсө бул аябай чоң акча, тариф эмес. Ал жактан дагы мындай калыстык болбойт атта негизичи. Бул демек бир баягы бир эле топ адамдарга кызыкчылыгына иштеп жаткан болот да, эми ушул 60 тыйындан сатып атат. Демек коррупциялык биякта элементтер бар болуш керек. Туурабы? Мен көрбөгөндөн кийин эми бул эми какой то бир тарапка эле неме болуп атат да, тартып атат да. Анан кийин ал коррупция барбы же жокпу биз билбейбиз, бирок бир тарапка тартуу деген сөз бул заинтересованность, лоббирование деп коет. А лоббирование болсо значит какой то интерес бар. Ошол жана сиз жана стоп тогуз суу сактагычындагы суунун көлөмүнүн деңгээли тууралуу айтып кеттиңиз. Быйыл суу тартыш болот, ошо суунун деңгээли аябай эле төмөн деп мамлекеттик органдар кабар берип жатат. Ошо суунун азайышы жалгыз эле климаттык шарттарга көз карандыбы же бир башка себеби барбы? Эми мындай айтайын, 2018 жылы Айтмамат Назаров Национальный энергохолдингдин директору болгон учурунда ошол мезгилде Айтмамат Назаров айткан, майнерлер топтоп алыпчы, жакын 5 жылдын ичинде бизде маловодье жолу болот. Ошого ылайыктуу биз силерге запрет коебуз деп туруп баардыгын жапкан, тех условия на майнингде берген жок Национальный энергохолдинг. Ошондо мен таң калып эле калдым эмнелергечи, биздин чиновниктерге кантип 5 жылга заранее булар мындай өзүнүн прогнозун бере алат деп. Мисалы үчүн синоптиктер бир жума эмне болорун, жамгыр жайбы же кар жайбы зорго билип жатат, же бир ай уже билбейт. А биздикилер билбейм кандай технологияны иштетет, 5 жылга вперед билет экен да, маловодье болгонучу. Анан эл көрсөтүп жатат жер жергиликтүү айыл аймактарда суулардын көлөмүн. Суу аябай эле көп, эч кандай маловодье болгон жок. Эл таң калып жатат, каяктагы маловодье, суу көп эле го. Анан кийин мен дагы видео тарткам, токтогул гэстин нары таш көмүр жактын өзбектерге кыйыл эле суу көп кетет, көлөмү аябай чоң. Демек сууну сатып атат деген дагы баягы божомолдорду четке какпашыбыз керек турбайбы? Аныгы билбейм, мен көрбөгөн нерсени айта албайм, бирок суунун көлөмү токтогул суу сактагычтан көп чыгып атат, Өзбекстанга кеткен жакчы. Видеого да тартып алдым. Ал деген сөз эми эмне кылат? Мени жалгыз болсом элге түшүндүрмө берип жатабыз, сиз дагы берип жатасыз. Эл өзү түшүнүш керек да, мындай өз биз мындай да бир мындай герой Робин Гуд болбойт, эл өзү талап кылыш керек. Эмне үчүн суу кетип жатат, эмне үчүн маловодье, суроолорду мындай бериш керек да, талап кылыш керек. Эмне үчүн электр иштебей чүп жатат, эмне үчүн суу жок? Азыр мисалы үчүн мага фермерлер чалып атат Нижний Чуйскийден, суу жок Данияр дейт, биз ушунча эгин эгип койдук, суу жок, сен барып видео репортаж кылып бизге жардам бербейсиңби, суу келбей атат бизге, эгиндерибиз уже күйүп баштады, тамеки эктим эле деп досторум. Ал эми кантип айтайын, мен ушундай популярный болгонду эми азыр сезип баштап атам. Мен эл досторумдан баштап уже чакырып баштады дыйкандарчы, ушундай жардам бер, суу жок болуп атат депчи. Анан кийин эми бул эми бизде азыр абалыбыз аябай оор, эгиндерди күйүп баштады, электр энергия жок, майнингдер ушинтип иштеп жатса мындай
кыжылым келет. Ооба, демек мындай жыйынтыктап айтканда баягы бүгүнкү теманын баягы жыйынтыктап келгенде өлкөгө өлкөнүн электр тармагында өзгөчө кырдаал режимин киргизип коюп, мындай элге чектөөлөрдү киргизип коюп, тарифтерди көтөрүп коюп, анан баягы майнинг фермаларынын иштөөсүнө уруксат берүү, анан мына суу толбой атат деп маалымат берүү, бул баягы болгону бир көз боемочулук же элди алдоо деп түшүнсөк дагы болот экен да, деп түшүнсөк да болот деп айтсак болот экен да, Данияр мырза. Анан эми эл өзү ошону таразалап билип талап кылып тиешелүү органдардан мамлекеттен ошол багытта баягы жалгыз сиз айтып атпайсызбы, эксперт катары мени баягы ишеним көрсөтүп сизге баягы сизди чакырып жаткан. Эми сиз один в поле не воин дейт, бирок сиздин баягы эмгегиңиз айткан ойлоруңузду эл угуп ишенип жатат. Демек аркаңыздан чыгат дагы сизге окшогон азаматтар оюн айтып ачык коркпой бир ушул тармакта ушул көйгөйдүн чечилишине бир өбөлгө түзүлөт деп ишенели. Ушул Эми бир жакшы бир кино бар, Брат 2 депчи. Анан ушул жакта айткан правда, баягы чындык айткан адам ошол эртеби кечпи чындык чыгат, жалган кечке боло бербейт. Чындык чыкканда уже чындыкта ким колунда болсо ошондо курал. Ошол сыяктуу уже чындык чыгып баштады, 1 жыл иштешти булар, эч кимге көрүнбөй. Анан мен табып алып чыккандан кийин уже чындык чыгып калды. Бирок мен жаптым, мен кылдым деп айта алганга туура эмес. Бул мисалы үчүн көп адамдардын эмгеги, азаттыктын да эмгеги. Анан кийин мен өзүм жалгыз эч нерсе кыла албайт элем. Мен фейсбукта жазганым менен эч кандай мындай реакция болбоду өкмөттөн. Мен айттым, солор коюн иштеп атат, 30 мегаватт фермасы бар десем эч кандай реакция болгон жок. Анан кийин мага чалып башташты информагентствалар, Кулак KG, Медиа Хаб, Азаттык, Клооп, анан ошолордун эмгеги. Алар дагы чоң жумушту аткарды, элге чоң түшүндүрмө беришти, иликтөө жасады. Анан кийин ошолор менен азыр уже элдин көзү ачылып баштады. Демек жапырып киришибиз керек да анда. Рахмат Данияр мырза, баягы менен угармандардын кубуна толгон суроо жооптор болду деп үмүттөнөлү бүгүнкү биздин маегибизде. Кайрадан эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар. Данияр мырза, сиздин ишиңизге да ийгилик. Ушу жана көтөргөн демилгеңиз аягына чейин чыгып, жыйынтыгын жакын арада көрөлү. Сак саламатта болуңуздар.